Кандай? Былтыр сен кайсыл жерге бардың эле? Мазбена, Малайзия? Индонезия, Малайзия, Бали. Ушул жака бардың, э? Аяктын элдери кандай экен ал жакта? Ал жактын элдери эми бизге окшоп барган, чет жактан барган туристтерге өтө жайдары мамиле, жылмайып, жакшы мамиле жасайт экен да. Бизде мына Орто Азиянын элинде бир аз кополураак, грубыйраак мамиле кылып коет го. Мисалы, бир турист келип сүрөт эле, кетип калат ары карап, жооп бербей. Түзмөлү. Ошондойраак моюнга алыш керек аны эмне. Жок, ушундай болушу мүмкүн, бирок биздин кыргыз эли деле кайдыгер карабайт, э. Мисалы үчүн кыйналгандарга жардам берип, Кыйналгандарга? Кандай мисалы? Мисалы үчүн, азыр мен көчөгө чыгып да, жөн эле кетип атып, алдыма чыккан: «Ой, акча берип берчи, бир нерсе алып жеп алайын», — десең, «Жок» деп эле жөн эле берип коет да, майлы деп. Койчу, сага алар жинди беле? Акча берип тур десең, бере бергидей. Ой, жинди берет экен акчаны? Нормально, мындай жүрөгү кенен адам, жакшы адам берет да. Бербейт, э. Берет. Бербейт. Э, берет. Давай спорлошобуз. Азыр мен 30 мүнөт ушундай ойлонгон жерден баштап ылдый түшөм. 30 мүнөт убакыттын ичинде алдыман чыккан адамдан мындай акча сурап кете берем. Коркутпайм деле, мындай кылбайм, жөн эле «Акча берчи» деп эле айтам, берет. Бербейт эгер. Бири дагы бербейт. Берсечи? Бербейт. Спорлошобуз, а? Эгер мен акча алып келсем, мен айтканымды кыласың. Эгер мен бирөөсүнөн дагы акча ала албай калсам, мен сен айтканыңды кылам. Давай. Спор есть спор. Эркек есть эркек. Бөлүп коебуз, достор. Па! Мен ойлойм, биздин элибиз жакшы калк. Андыктан мен баштайын өз ишиме. Баштадым. Кандайсыңар, кыздар? Жакшысыңарбы? Бир мүнөткө токтоп турасыңар, э? Менин атым Садык. Ким? Айдана. Айдана, сен? Канкей. Канкей. Каяктан болосуңар? Оштон эле. Оштон эле болосуңарбы? А, жакшы, студентсиңер да? Ооба. Ишиңерге, окууңарга ийгилик. Анан мен силерден бир нерсе сурайын, көңүлдөн чыгарып 10 сом, 20 сом бергилечи. Эмне күлөсүң, э? Көңүлдөн чыкпаса, көңүлдөн чыкпайт деп айтып кой. Чыгабы? Чыгат. Бер. Ооба, сенчи? Өзүң маршруткада калып кетпейсиңби анан? Жок. Маршруткага акчаң барбы? Болуп жатат, ооба. О, рахмат. Баскыла бияка. Каяктан болдум дедиңер? Ушул жерден болдуңар, а? Так, тааныш билиштерге мына жактан салым жолдосоңор болот ушу 20 сомго. Кызмат кылыш керек да 20 сомдук. Кимдерге салым жолдойбуз? Ата энебизге, туугандарыбызга, бизди тааныгандарга баарына салам жолдойбуз. Мен дагы ошо ата энебизге салам жолдойм, жалпы кыргызстандыктарга салам. О, баарыңарга салам. Ушу эки кыздын атынан аман болгула дейт. Силер дагы аман болгула. Мен бир нерсе сурайын да. Эмне иш кыласың? Эми ишке келдим мен. Ишке келдиңби? Мына иштейм. Мен сен бир дагы бир нерсе сурайын, а? Көңүлдөн чыгат, 10 сом берчи. 10 сом эле беле? 10 сом эле. Аласың, 20 сом бер. 20 сом эле бар, 10 сом жок экен. Бар, бер эми 20 сом. Берейинби? Бер. Точно эле? Точно эле сурап атам го. Анан дагы бир неме, ноокаттан болдум дедиң, э? Ноокаттан. Каеринен? Апшыратан. Мына камерага карап, өзүңдүн туугандарыңа, ата энеңе, кааласаң сүйгөн кызыңа салым жолдосоң болот. Эртең Универсал эркекче каналынан көрөт. Кимдерге салым жолдойсуз? Ошо мен тааныган баардыгына салам жолдойбуз. Мугалимсиңер да? Так, мугалимдерден чыгабы, чыкпайбы? Чыкпайт. Чыгыш керек. Мындай эми көңүлдөн чыгарып, мага жардам да. Көңүлдөн чыгарып, кааласаңар 10 сом, кааласаңар 5 сом, кааласаңар 20 сом, кааласаңар миллион сом берсеңер эми. Ай, Көңүлдөн чыккан. 1 000 000 сомго. Сиз бизге бериң дейм. 1 000 000 сомго чыкпайсыз го. Канча сом бересиң? Канча сом бересиң? Көңүлдөн чыккан. Көңүлдөн чыккан. Жөн эле. О, чөнтөктөн 40 сом чыкты, бирок. Көңүлдөн ушуну общий берип таштайсыңбы? Көңүлдөн чыккан. О, мынасын алып коер. Маршрутка кыласың да. Алып берейин. Көңүлдөн чыккан. А, бо. Экөөбүздүн атынан алып. А, экөөңүн атынанбы? О, экөөңүн атынан. Уже 40 сом, 40 сом. Так, 100 сом иштеп койдук. Буюрса, рахмат. Салам жолдойсуңарбы? Туугандарга? Кайсы канал көрөт? Канал эмес бул. Универсал эркекче ютубтан. А, эркекче. А, ой, көргөн элем. Туугандарга айтсаңар болот, Универсал эркекче каналынан көрсөңөр болот. Чоң салам. Окууңарга ийгилик, студенттер баарына. Ошол. Сиздерге ийгилик. Ой, рахмат. Молодец, сен жакшы кыз экенсиң. Азаматсың. Так, Универсал эркекче каналынан көргүлө. Күлө аласыңар, балдар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңарбы? Кандайсыңар? Москвадан келдик бүгүн. Бүгүнбү? Бүгүн келдик. О, жакшы келип алдыңарбы? Ата энесин алса кетип атабыз. Кудай насип этсин, ата энеси көргөнгө. Айылга жолго чыгып атабыз, ага буюрса. Кайрабы, айылгабы? Айылга эми жетебиз. Кайсы айылга? Баткенге. О, жакшы, жетип алгыла. Ак жол. Эми 20 сом болду бизде, 20 сом болду. Кандай? Салам жолдогондо. 20 сом беребиз. Биз бир 50 сом. 50 рубль берем, на. Э, буну каерге алмаштырам ана? Любой жерге алмаштырабыз. 70 сом. О, российский. Биринчи жолу рубль алдык. Молодцы, азамат. Ак жол, э, жакшы жетип алгыла. Сага дагы ак жол. Мындай сыртыңыздан караганда аябай жакшы адам көрүнөт экенсиз да, азамат киши, патриот кишилерге окшоп көрүнөт экенсиз. Мына жүзүңүздөн нур чачырап турат экен да. Бир нерсе айтайынбы? Мага акча бериңичи, көңүлдөн чыккан. 5 сом, 10 сом, 20 сом боло берет. Мен өз ишим жок да, анан кантип беребиз? Ишим жок да дейт. Не, пожалуйста. Нет, это извините, нет. Один минут. She is very beautiful. Beautiful. Beautiful, а? She is very. Вы трое, вы she very beautiful. Англисче билбейм да эми. Тилим өз зорго эле айланат кыргызчагачы. Кыздар, окууңарга ийгилик. Жакшынакай, татынакай кыздар экенсиңер. Өзүңөрдү этият кылып, жакшы окугула. Эми мен силерден бир нерсе сурайын. Мындай биздин кыргыз элибиздин жүрөгү кең, кенен го. Жакшы калкпыз го мындай. Кененчилик деп, жүрөктөн чыккан бир, көңүлдөн чыккан бир, каалаган бир сомдо суммада акча бергилечи мага. 1 сомбу, 10 сомбу, 5 сомбу, 20 сом боло берет. Кененчиликке салып. У тебя есть? О, сен орусча да окуйт экенсиң, а? Все почти. Вы все почти орусча, да? Все почти орусча. Сен только англисче. Мен жок. Кыргызча. Кыргызча, о, собираем. Бүгүн майрам. Так, бир нан, Майрам. бир нан, бир душ есть. Так, 10, 15, 21, 22, 23, 26 сом. Үч көз 26 сом чыгарды. Мейли, жакшы баргыла, э? Салам айтып коелу үйдөгүлөргө. Таза мен жептеш тургандай. Кандайсыңар, жигиттер? Жакшысыңарбы? Ассалому алейкум. Группалашсыңарбы? Ооба. Азаматсыңар, жакшысыңарбы? Так, менин атым Садык. Каерде окуйсуңар? Инфакта. Инфак? Инфак, үчүнчү курс. Үчүнчү курсуңарбы? Уже англисче кыйла билип калыпсыңар да? Жакшы отурасыңар деген англисчасы кандай? Жакшы. Кандай? Are you doing good? Yes, а? Мындан чыккан просто эсепти деле билбейм, математика окуйсуңарбы? 45 сом. Так, буюрса, биз кыйла чогултуп койдук. Эми силерге окууңарга ийгилик. Көңүлдөн чыкса, көңүлдөн чыккан. Чөнтөкөм чыкканын кара. Чөнтөкөм кара. Чөнтөктөн Көңүлдөн чыккан. чыга берет, чөнтөктөн чыкпай калат да. Ошо да. Ассалому алейкум. Бир минут, бир минут, бир минут. Сиздин девушкаңызбы? Аялым го. А, аялыңыз. Жеңе, а, жеңе, келсеңиз. Ой. Бир нерсе айтып коеюн. Келсеңиз, келсеңиз, келсеңиз. Жеңе. 10 минут. Алганда. 10 минут. Үйлөнгөнүңүзгө канча болду? Почти бир ай болду. Бир ай болду. 10 минут. Бактылуу болуңуздар, а? Көп жашаңыздар, көп бала чакалуу болуңуздар. Кыргыз элине керектүү инсандардан болуңуздар. Омин. Эми шеп, кичине 10 сом берип туруңчу. А? 10 сом берип турайынбы? Попкорн алайын десем жетпей атат да. Келсеңиз. Шеп. А? Жеңем жакшы көрсөңүз, мага кичине акча бериңизчи. 10 сом берейин. Жеңем, кааласаңыз, 20 сом бериң. Сиз айткан 10 сом берип коеюн негизи. Боло берет, көңүлдөн чыккан берермин. А? Чогултуп чогултуп курсагым тойгузуп алайынчы. Съемкада жүрө берип курсагым ачып кетти да. Базар жок. Бол, базар жок болсо бер. Сиз каяктан болосуз? Менби? Мен өзүм Аксудан болом. Аксудан болосуз. Так. Атыңыз? Эдербек. Эдербек. Универсал эркекче ютубтан жазсаңыз, өзүңүздү көрөсүз. Буюрса, ийгилик сизге. Рахмат, бактылуу болуңуздар. Окуулар болуп атабы? Көрмөй кеттиң го. Көрбөй аттым го, мен сизди көрдүм. Көрүп? Ооба. Мен сени көрбөй аттым да. Көрбөй атсыз да. Үйлөнгөндөн кийин ушундай болсо керек да. Үйлөнгөндөн кийин жеңе ушундай чыгарбай койдум да. Неме? Али акчаны качан бересиң? Кайсы акча? 20 сом. Азыр берейин. Айдан берип койгон. Айдан бер. Арзагандан кийин бер. Бер. Ай, осадка тартты. Бербейсиңби карызыңды? Майдаңыз барбы? Канча сом бар? 100 бар. Бар. Карызым бар. 80 сом берем сага. А, 80 сом даярдап койдум сага. О! Мына. А сеники 100. 80 сом болду. 20 сом кам болду. 20 сом бериптиң да мага. 20 сом кам болду. Ошондо 20 сом мага берген болосуңбу, а? Карызым кечтиң, э? Кандай карыз? Жана тамаша, карыз эмес, ошол эле алып койдум менчи. Сен чай пай ичип алайын дедим эле, анан мага акча жетпей калды да. Мынакей, саат жок, бирок жарым саат болуп калды телефондун сааты. Садык жок, акча жыйып келем деп кеткен бойдон. Аха, келип калды, келип калды, достор. О! Көрдүңбү? Бердиби сага акча? Просто Ким берди? Көрүнгөн адам берди. Убакыт аз болуп калган үчүн анча көп чогулта албадым да. Эгерде сарттан кечке жүргөндөчү, муну жыйып коймокмун да. Базар жок, будущий, молодец. Эми мен Буга уттум. обед кылабыз, а? Э, каяктагы обед? Мен уттум, а. Мен сага приказ берем азыр. Менин приказымды аткарасың. Ох. Билесиң, Калыбек, сен үйлөнгөнсүң, мен үйлөнгөнмүн, биздеги Тайыр үйлөнгөн, бирок Ак Тилек үйлөнө элек да. Өткөндө Ак Тилекке жолугуп, качан үйлөнөсүң десем, кыз табайын деп койду да. Азыр Кызы жок бекен? Кыз жок. Азыр ошого кыз табасың. Жакшына бир өзүнө жаккан, Ак Тилек дагы жага турган, Ак Тилекке дагы жага турган кылып, жакшы кыз табасың дагы, экөөнүн тоюн өткөзөсүң. Тоюн өткөзөмүнбү же кыз таап эле беремби, кандай? Кыз таап, той. Сүйлөштүрүп коемунбу же? Сүйлөштүрүп коесуң, болуптур. Колуңан келеби? Эми келбесе деле аракет кылабыз, спор эркекче деп сүйлөшкөндөн кийин колуман келишин кылам. Эми акылыңа кириптсиң. Ак Тилекке кыз таап берем, экөөнү сүйлөштүрүп коем, бактылуу болуп кетиши өздөрүнөн, а. Же тоюн өткөзүп көрөлүбү? Ну, акчагабы? Ну, акчага. Давай, спор есть спор. Жеке силерге. Бөлүп коебуз, достор. Алло, ассалому алейкум, Ак Тилек тикка, кандай, жакшысыңбы? Ооба, жакшы, өзүңүз? Жакшы. Э, бош эле белең? Неме, үйдө стройка кылып аттым эле, эмне? Э, кичине иш чыгып калды да, сагачы фуршет бар эле, ошону алып барып коюш керек болуп атат. Каерге, качан барыш керек? Азыр келсең, бир сааттарда башталат. Жакшындай чык кийип кийинип аласың, костюмчуңду кийип келе бер, а. Болду, азыр ушундай өтөм. Болду, давай. Кандай, жакшысыңбы? Иштериң жакшыбы, тынчсыңбы, үйүңдө тынчпы? Жакшы, кайсы жерде экен фуршет? А, фуршетпи? Фуршет ушул жерде болот азыр. Бул жерде, каерде фуршет болсун, э? Биринчиден, Ак Тилек. Күлө баштадыңыз, бир нерсе кылдыңар, а? Эчтеке кылган жокмун. Биринчиден, кечирим сурайм. Эми канчада биздин командадагы эң жакшы көргөн оюнчубузсуң да өзүң, анан жаңы долбоор баштадык баягы. Эркекче. Эркекче. Эркекче айтың, эмне болду? Эркекче айтайын. Кандай, жакшысызбы? Эркекче айтайынбы? Ооба. Садыкка утулуп калдым. Дагыбы? Эмне кылыш керек болду ата? Эми болор иш болду. Болор иш болду. Бирок стройканы таштап алып келдим да үйдөн, э. Мейли эми, ооба, стройка өткөздүм. Бул жагын уксаң сен. Эмне болду? Бул жагы, кыскасы, сүйлөшкөн кызың жок, а? Ооба. Сүйлөшкөн кыз табыш керек болуп атат сага. Мен таап беришим керек. Эми болот да, бир күнү чыгат да эми. Жок, азыр именно ушул сааттарда таап, менен сүйлөштүрүп, экөөң той кылыш керек. Э, стройка бүтө элек, аяка той кыласың? Стройка бүтсүнбү, мына кыштан чыгайлы, жазга. Садык акча жыйып койгон, ошого өткөрөбүз дейт. Бүтүп турам дейби? Берип турам дейт. Айлам да. Көнөбү? Эми стройканы Мен тауып бүтүрүш керек да. берем. Стройканы бүтүрсөк. Сен жакшынай бол, баягы стройка биринчи сүйлөшчү. Болду, табайлычы, биринчи көрөбүз да. Жүр. Кеттик, каяка барабыз? Ушул жактан табабыз го. О, могучу чоң кандай экен? Жакшы экен го, бирок менин боюмду карасаңыз, өзүңүзгө туруп, короче, чоңуз калай экен, үйлөш керек болуп атат. Кыздар, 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 саламатсыздарбы, кыздар, жакшысыздарбы? Каяктан, кайсыл жактан? Окуудан. Окуудан. Сабак бүттүбү? Ооба, бүттү. Канча пара болду бүгүн? Төрт. Мындай карап көргөндө, кыргыздын эң сулуу, татынакай кыздары, мындай ушул окуу жайда эң алдыңкы сулуу кыздар силер экенсиңер да. Биздин көзүбүзгө ошондой көрүндүбү же билбейм, а? Ушундайбы? Ошондой көрүнүп атат, ооба. Оштуда өзү илгертен эле сулуу кыздар. Кайсыда окуйсуңар? Нефтегазда. А? Газ боюнча. А, газ боюнча. Жок, туруп. Кайсы факультет? Колледжден. Колледжден, а? Канчанчы курс? Экинчи. Экинчи курс, а? Баягы. Мен силерди айттым го, ушундай татынакай кыргыздын айымдары деп. Анан кыргыздын мына нукура жигити, бидеги жон, кыргыздын мына бир илгери убакта болгондо ушул баатыр болот эле. Кылычым болот элем. Ушул бала кандай экен? Жакшы эле. Мисалы, сиздин көзүңүз жетеби ушу менен турмуш куруп жашап кеткенге? Жок, болбойт. Болбойбу? Сиздинчи, көзүңүз жетеби эми өзүңүз? Не знаю. Билбейсиз, а? Сүйлөшүп көрүш керек. Болсо керек. Болсо керек. Ата энеси сураш керек. Өзү кандай бала экен бул? Жакшы эле, көрүнүшүнөн нормально эле. Кандай бала? Көрүнүшүнөн жакшы эле, а? Мына галстук тагып, өзүнүн иши бар, иштеген иши бар. Эмнеде иштейт экен? Эмнеде иштейт? Билет. Кыскасы, сонун иште иштейт. Үй бүлөнү жөн эле багып кете алат. Эртең турмуш кургандан кийин бала чаканыраак, бирок жоопкерчилик миң баардык жагына жетишет. Рахмат, рахмат. Эми кезек ошондо кайсы бирин тандайын деп алайынбы? Ким биринчи кол көтөрсө. Кайсы бири жакты? Экөө тең Экөө жакты. тең жакты, үчөөңөр тең жакты. Анда мындай кылабыз, кыздар, силерге чоң рахмат, бизге көңүл буруп, менен кичине сүйлөшүп койгонуңарга ыраазыбыз. Номерин алып калайлыбы? Ооба. Же WhatsApp'тан. өзүң таба аласыңбы, өзүң издеп таба аласыңбы? Бирөөнүн номерин алалы, анан. Сен чын эле алып атасың. Кайсынын номерин? Билбейм, ким берет экен. Кимиңиздер бересиздер? Жооп бербеңиз. Саламатсызбы, Калыбек атым. Жакшы. Таанышып алгыла. Ак Тилек, Арика. Ушул жерде окуйсузбу? Ооба. Канчанчы курста? Жаңы эле тапшыргам, үчүнчү курс. Жаңы эле тапшырып, үчүнчү курстусуз. Жаңы тапшырса. Башка жактан которулуп келген да. Ооба. Окууңузга ийгилик, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Бир эки нерсе сурайын деп келдик сизге. Мисалы, сизди мен мындай турган турбатыңызды мактай алам да. Сулуу кыргыздын татынакай айымыбыз. Каяктан болосуз? Оштон эле. Өзүнүн? Ооба. Кай жеринен? Не обязательно го. Болду мында. Ол жигит Оштун 30 Адыр деген жеринен болот. Ошо өзүңүз карап туруп ушуга бир комплимент айтыңызчы, кандай бала экен ушул? Нормально эле, жакшы. Нормально эле. Мисалы? Эми кандай максатта караш керек, мисалы үчүн? Максаттары барбы ал, э? Албетте. Мисалы үчүн? Адам катары карап койсо Адамдык болот, сапат ооба. катары биринчи айтасыз. Мындай карап туруп эле, сырткы көрүнүшүнөн. Жакшы, нормально бала болот. Болот, а? Боло береби? Эми мисалы үчүн, сизге дагы суроо: ушундай жигитиңиз болсо, кандай жигиттикке болобу? Эми эмне кылат, ошого жараштуу да. Болбу бул? Отжимание. Жок, алар эмес, менин багама болот, семьясында ошол сыяктуу нерселер. А, уже үйлөндүңөр силер деп, а? Жок, багыласыңбы? Үчөөнү багам. Жок, мындай, буга ишенем мен. Бул жигитке эми бир 6-7 жылдан бери чогуу жүрөбүз. Иштеген иши, жумушу, турган турбаты, астында машинасы, үйү, бир туугандарың керек болсо, ушул карайт, ушундай жоопкерчиликтүү Мактай жигит. беришет, ошто билем баары эле. Ошто мактай беришеби, э? Эми мен боло турган нерсени айтып атам да. Сен деле өзүң семьяңды бага аласыңбы? Эми мен өзүм ишенем. Болду, ишенсең эле болду, мени багасың. Эми мындай болуп атат: ушул жигит биздин Универсал деген командада үч төрт балабыз, үчөөбүз үйлөнгөнбүз, бир эле ушул бала калды. Значит, үйлөнүш керек, түшүндүм. Үйлөн, а, түшүндүм. Кыз издеп атасыңар. Ооба, молодец, кол таштап койчу. Үйлөнгөндөн кыз жок болуп калат го азыр. Бирок туура келбейт деп айта алам. Эмнеге? Мен талаптарыма жооп бере албайт болуш керек. Талаптарыңызды айтып көрүңүзчү, балким. Мисалы, биринчи. Андай ошто жок болуш керек. Ондо сен ошко тийбейсиңби? Айтып көрө берчи. Эми бизде азыр менталитети туура келбейт, балдар менен кыздар. Мисалы үчүн, эркектер үй жумушун кылбайт, аял киши кылыш керек, эртең менен туруш керек, бүт баарын кылыш керек. Андай болбойт да. Бул деле эрте туруп кое бериш керек бир күнү, эчтеке болбойт, тамак жасап кое бериш керек, эчтеке болбойт, кир жууп кое бериш керек, эчтеке болбойт, бала карап кое бериш керек, эчтеке болбойт, ошол Мен сыяктуу. үйлөнбөйм, мен быйыл үйлөнбөйм. Үйлөнбөйсүңбү, болбойбу? Жок, бир жолу мындай кылабын мен өзүм. Оюма кайт мен. Мен ортончу болуп атам да. Силер үйлөнүп жашай бергиле, мен барып тамак кылып берейин, эрте туруп берейин, кир жууп берейин. Ошентип берейинчи. Сиз макулбу? Мен ага макул боло берем, сиз келип бүтүп тамак аштарды жасап бере берсеңиз. Бирок сиздин аялыңыз бар да, ал эмне деп ойлойт? Аялыбыз экөөбүз чогуу барып туруп жасайбыз да. Анда макул болот. Канча күн жасап бериш керек? Канча күн? 40 күнбү? Өлгөнгө чейин. Өлгөнгө, эртеси күнү өлтүрүп койгон. Анда булардын үйүнө кирип албайлыбы экөөбүз үйдөн? Жакшы, рахмат сизге. Ушундай тартынбаган, ачык айкын кыргыздын маданияттуу кыздары дагы бар бизде, урматтуу Актилек. Жактыбы өзү негизи мындай? Мындай. Эми ичинде мындай кара таштын ичинде ката бербестен, болгон нерсени болгондой ачык айкын айткан деле бир жагынан жакшы. Ошол нерсе, мен да жашоодо жакшы ушундай, ошон үчүн. Сен деле ошондойсуң, а? Экөөң окшош экенсиң. Анда телефон номерин албайын эди. Телефон Как номерин. раз. Бирок быйыл үйлөнбөй турам. Тамак жасап берчүлөр да бар экен. Ооба. Ой, продуктасына кала келсин болчу, айт тамак. Окей. Силер дароо эле байып кетесиңер анда, бирөөгө жүктөп жүктөп. Бирок азыркы мощный экен. Бирок ого үйлөнбөйт элем мен. Эмнеге? Карасаң же, тамак кыл деп атат, кир жуу деп атат. Эми. Жана аялым келип «Тамак кыл» деди эле, «Бар, бар» деп, бияка карап кир жууп отуруп алдым деген болот да. Кыздар, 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 токтойбуз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Калыбек, Калыбек ким? Гулиза, Гулиза. Гүлиза, Гүлмира, Калыбек. Экен да. Силерден кичине бир аз убакыт алайын дедим, эгер мүмкүн болсо. Мейли. Мейлиби? Ооба. Сабак бүттүбү? Ооба. Канчанчы пара? Анда үйгө барбайсыңар деп коеюн. Мында барла кетпеди ба? Кыздар, рахмат силерге убактыңарды бөлүп, бизге бир аз токтоп бергениңерге. Ушул бала жөнүндө мындай өзүңөрдүн оюңарды айтпачы, ушул кандай бала экен, турмушу? Жакшы болбойт. Сиздин оюңуз? Корейский стиль. Корейский стиль. Классический. Классический галстук. Тамашакөй. Тамашакөй, турмушуң тамашакөй. Жарашпай калыптыр бирок. Ооба, мындай полоска тагыш эле жок болуп калды да, эле жок, тагып келип берип турчу галстук. Ботинкасын канчага алды деп ойлойсуңар деп коеюнбу? 120 депутаттын ичиндеги бир депутаттын ордунан турдуз. Мындай да, өзүңөр элестетип Айтканың көргүлө. келсин, Мисалы, депутат болоюн. Сенин жигитиң ушундай болсо болот беле? Ооба. Боло берет эле. Сиздинчи? Ооба, болот. Болот деп уялып, болот эле. Эми мындай, бул жигиттин сүйлөшкөн кызы жок. Где то бир жаздан баштап тоюн белгилеп атабыз, ушуга кыз издеп жүрөбүз азыр. Эмдиги чекти жокпу? Бул кыз. Эмдиги чекти жок. Жок, таанымал адамдыкы жок болбош керек го. Чындап жок да. Жок, ошентип эч ким көнбөй атат да. Боорум ачып кетти сизге. Сен. Мен ыйлап калдым. Сабыр кылыңыз. Менен сүйлөшүп көрбөйсүңөрбү? Балким, той болор жазында, а? Биз кол чаап турабыз. Сен жакын подружкасы болуп чыгасың, мен бөкөлчү болом деп коеюн. Кетти, мен тартам деп коеюн. А, сүйлөшүп көрсөңүз болобу, болбойбу? Серьезно, серьезно эле? Серьезно эле, серьезно. Ооба. Макул. Сүйлөшүп көрөбүз, а? Болду, сүйлөшүп көрөбүз. Кантип сүйлөшөлү деле? Жок. Башын Азыр. айтып коюш керек го. Азыр эме номер алышасыңар, болду ушул. А. Ушудан. Номериңизди бериң деле, жазып алайын. Жазып берейин, WhatsApp. Берсең, номерин. Номерин жазып берет. Сен жөн эле мындай жөнөтүп койсоң, мен өзүм түшүнөм. Башкалар жазып атат да, мен сага жазып берем да. Ошо мынча татаалдаштырып бергенсиң кодуң, мынакей. Ушу менен битте бир вызов. Атыңыз Койгон. ким? Атыбы? Аты Актилек. Сага жаккан атты коюп алган. Каалаган атты коюп. Ансонсуз деп коеюн де. Эмне деп? Жиху. Корейлер жакшы көрөбү, ошону да баягы Жумонгдогу кинодогу актриса кыздарга окшош экен чач. Няңы ханымбы? Вообще бөлөкчө болчу, бүгүн ушундай кылып түйүп алыптым да. Бөлөкчө стиль көргөндө вообще болуп калат элесиз. Рахмат силерге. Унутуп калып. Куда деп бир. Мындай болуп атат. Мен бунун спонсорумун. Азыр бирөөдөн мелдешип туруп утулуп калдым да. Эми ушуну жакшындай сүйлөшкөн кыз таап, буга экөө бири бирине жагыш керек болуп атат, анан кийин той кылыш керек болуп атат. Сиз ошого өчүрүп турасыз, ошого кандай карайсыз? Жок. Жок, эмнеге? Биринчи сүйлөшүп көрүш керекпи? Ооба, биринчи сүйлөшүп көрүш керек, каерден экенин билиш керек. Каерден болот? 30 адырдан эле. 30 адырдан. Сизчи? Мындан, Востоктон эле. Юго Востоктон мен а жакын экен кайра, жакшы, оңой болот. Анда мындай кылайлы, номерин алып ал. Номерин алып бериңиз сиз. И мен алып берейин, номериңизди айтып коесуз азыр. Түшүнбөдүм. Кандай экен өзү? Адам экен. Адам экен мен. Жаныбар экен. Жаныбар экен, жаныбар экен. Туруш турпаты жактыбы? Сиз көзүңүз жетеби ушул бала менен кыз жигит болуп сүйлөшүп бир көрбөйсүзбү? Чоң го. Чоң эмес. Кичинекей эле болуп турган го мен. Чоң эмес, 93. Чоң экен да. А сиз канчасыз? 2000. 2000, нормально, 2000 уже 94, 97 жаш, жакшы эле. Карып калыптыр да. Сиздерден коюнчу, али үйлөнө элек, али бир дагы кыз менен Бир да сүйлөшө үйлөнүп көрө элек. Бир дагы баланын, кыздын колун кармап көрө элек. Ошого мындай чочуп атам да колдор. Кармап көрсөңбү? Корком. Болобу? Чоң экен да. Чоң бекен а? Ооба, карып калыптыр. Анда жашыраагын тапсам, сизге алып келем. А, рахмат. Элим туруп калайын, мени кары дедиң, а берки эмне жака бетиңди тутуп коем деп кылайын. Чоңуз, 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 чоңуз. Таппадыңарбы? Таяктан кийинип алдың муну. Таппадыңарбы кыз? Таппадык. Таппайсың, досум. Вот сразу таппадай салгам, картошка болду. Мен бир ойлондум да. Элдер мага акча берди го. Ошо элдердин атынан, өздөрүнүн атынан эми кабыл болсун деп, аз болсо дагы жардам депчи. Мечитке салып коелу. Жакшы нерсе. А? Кабыл болсун деп. Ошол инсандардын атынан, а? Ооба. Сиз кимден алган болсоң, мен көргөн жокмун, бирок Кабыл кимден алган болсун деп болсоң, коебуз эми. ошолордун атынан оомин деп салып түшөйүн да. Тезирээк бол. Урматтуу достор, анда эмесе ушуну менен бүгүнкү эфирибиз соңуна келип жетти. Кийинки спор, эркекче спор эфирибизге чейин сак саламат болуңуздар. Буюрса, алдыда дагы сонун программалар бар. Көрүшөбүз деген үмүттөбүз. Көрүңүздөр, биздин каналга катталыңыздар. Баягы подписаться, ошону басып койгулачы, э?